Санжара радиосунда жаңы долбоор «Шам чырак». Ар жекшемби түнкү саат 9дан 11ге чейин Санжыра менен көңүлүңдү тазарт да, дилиңди байыт. Санжыра радиосунда «Шам чырак». Дүйнө жана кыргыз адабиятынан тандалма чыгармаларды Санжыра менен бирге окуңуз. Кеңеш Жусупов 1937-жылы 14-апрелде Кыргызстандын Нарын областындагы Нарын районуна караштуу Он Арча айыл өкмөтүнө кирген Эчки Башы айылында туулган. Кыргызстандын заманбап жазуучусу жана публицисти, кыргыз эл жазуучусу, коомдук ишмер, экинчи даражадагы Манас орденинин ээси. «Жашоо кумары», «Алыкул», «Жүрөгүм менин тоолордо», «Карагайчылар», «Эне кудурети» аңгемелер, повесттер жыйнактарынын автору. Кеңеш Жусуповдун кыргыз элинин болгон көөнө мурастарын 15 жыл чогултуп, топтоп, 200 басма табак көлөмүндө 10 томдон турган «Кыргыздар» аттуу китепти чыгарышы кыргыз коомчулугу тарабынан бүтүндөй бир институттун, энциклопедиялык басманын жасай турган эмгеги катары бааланып келет. Кеңеш Жусупов, «Жалгыз арча». Ата бабам тоо арасында жолун калтырды, таптадык аны. Үйүн калтырды, кирдик ага. Багын калтырды, көлөкөлөдүк. Тагдырын тоо ташка чегип калтырыптыр. Күн менен ай астындагы жер үстүндө мээнеттенген турмуштун өл арман момундарынын жазгандарын азыр окуй алабызбы? Анда ошолордун ташка чеккен өмүрлөрү жөнүндө: өрөөндөгү сууну жээктеген дуңкана, жолдун үстү асты чегирткелерге кыргын салган кара чыйырчыктардын ызы чуусуна толуптур деп күңкүлдөдү. Эх, дүйнө, сен ызы чуу, күйүттүү ыйдан бүткөнсүңбү? Дуңкана күнгө даттанды. О, күн, сен да куру сордуң го, түгөл адамга болушпай кактадың го. Билесиңби менин көргөн күнүмдү? Күн баарына макул. Күн тобутпойт. Күн дайыма келет, дайыма күйүткө келет. Анан адамды кантип билбесин? Үмүт дайыма күндү ээрчий жүрөт. Күн үмүттү азгырып, ээрчитип жүрө береби? Үмүттүн күндүн да карманаар, өргүүр жайлары жокпу? Силердин убайыңарды көрөбү деги адам? Күн келе берчү, күн кете берчү. Эртеңки күнү бактылуу боломун го дечү дуңкана. Эртеси күн келчү. Күн бактыны сүйрөп келчү эмес, сени кайнап, кыйнап, ага табасы канбай, эртеңкиге жалган убадалашып кете берет. Ал дудук, ал туман, ал кайткыс ооруга окшош. Рухеш — бүгүнкү замандын интернет сайты. Андан кыргыз жана дүйнө жазуучуларынын классикалык чыгармаларын окуй аласыз. Ошондой эле өз эне тилинде ою жатык, тили жетик келечек муунду тарбиялайлы десеңиздер, Рухеш сайтынан дүйнө эл жомокторун өспүрүмдөр үчүн окуп бериңиздер. Интернет айдыңынан ruhesh.kg дарегинен табасыздар. Күн жөнүндө ушундай ойлойт дуңкана. Күн билет анын тагдырын. Сахнада жан дили менен ойногон трагикти кантип билбесин? Трагик монологун айтып койду. О, күн, сен да куру. Жол кечмеликтен өйүзгө өтүп, төө куйруктуу төштүн таштуу кыясы менен жонго чыкты. Ары тоо башталат. Чубалган учуна жол адамды жетектеп жүрө берди. Оң ыптада кызарган сепил таштар, аларга кан чачырагансып, мала кызыл. Ар кайсы агарган жеринде дубалап салгансып, көгүчкөндөр үргүлөп отурушту. Канаты болсо да, ушул макулуктар кең ааламдан коркуп, бүжүрөп, капаста коргологонун карачы, бечаралар. Желе тартым жерден куюн жутунду. Дуңкана тизгинин туура тарта качты. Ойноок чагылгандын жолу менен куюн бураңдады. Шуңшуйган кара тоонун чокусундагы ак карга дал келди, аны өчүрүп салды. Куюн жогорулаганда, ак чоку кайра тартылды. Жолдон тоскон каскакты илгебей бир кылчайып бастыра берди атчан. Өлүп баратсаң, суу тамызар чыкпайт го, деп койду дуңкана. Кана болбосо Кочуш дандын айынан Сактанбектин жалгыз торусун сурады. Тойтуктан сурагандан көрө таштан сура. Шорпо шолоңго катыктагандай чычым талкан табылса, эне байкушка чаңкытып берсем кантер эле деген үмүт да. Тамырчыга карматса, ушундай дебедиби? Ууш талкан табылбады. Адамдардан ырыскы качты. Бул дүйнөдө жалгыз гана адамдын сурагандан көңүлү кала элек чыгар. Мамбеткан Тойтуктун кордугунан кайырчы болуп калган Мамбеткан айыл пааналап, көрүнгөндөн садага берчи деп элеңдеп калат. Колуна тийсе, электе шарт бурулат да, башка бирөөнө кыйкырат: «Ай, садагаңды берчи!» Ит жолукса, тапкан ташынганын сала берет. Айылдагы иттер аны жабалакташа ээрчип алышат. Көрдү дегенче куйруктарын шыйпактатышып, алдын торой чыгышат. Мамбеткан гана эртеңкиге кайыл жашайт. Санжыра радиосунда «Шамчырак». Дүйнө жана кыргыз адабиятынан тандалма чыгармаларды Санжыра менен бирге окуңуз. Мындан ары тоо кетет. Колунда барлар, алдуулар, бөксө тоолор. Ар кайсы жерде журттар калыптыр. Кырка кырка жашыл тоолор создуккан, бирин серин арчалар. Жол кырдап жүрүп отурат. Жол алдында капчыгай, карагайдын баштары көрүнөт. Каргалар конуп алыптыр. Тиги өйүздүн төрүндөгү көл көрүндү. Бул жерде пайгамбардын келиндери, аңырлар айланышат. Жол таманынан көгөргөн жаш арчалардын арасында бийик куу арчасы элейди, жалгыз. Ага боору ооруп койду. Дуңкана желге желпитээр бүчүр гана тарбаят. «Сен мага болушуп жүрбө, – деди Дуңкана жалгыз арчага. – Өчүмдү алып, мага бакыт берип жүрбө. Сен мага болушуп жүрбө, жалгыз арча. Күндөн го түңүлдүм». Торунун куйругунан топ тал кылды сыдырып, колуна ороду. Тору кайыша кыйкаңдай түшүп оңолду, кыл колдо калды. Жалгыз арчаны сенек бутагына торунун куйругун салпылдата байлады. Бөксөдөн айыл көрүндү. Тойтуктун тоосу, Тойтуктун малы, Тойтуктун үйлөрү. «Сеники гана, Дуңкана, буйруган эмеспи сага?» Жерди орой карады, чөбүн аткыды, алымсынбады. Жерди тээп жиберди, көксөсү суубады. Анан токмоктой берди. Ихи, жер пил, тоотпой таныңды. Айылга жеткен кабар жөнүндө. Ал ай нур тоолорго тийгендей жылып тарагандыр, эликтин түнкү бакырыгындай угулгандыр бу кабар же кургак чөлгө жыгылган бир байлам булактай билинбей жайылгандыр. Эмешти Базарбай молдо уккандан парысын таштап, Дуңкананын үйүнө барды. Базарбай төрдө жаткан оорулуу кемпирдин жанында отурду. «Салыйка, кантип калдың?» «Кудайга шүгүр, молдоке». «Жакшы дей берет, өлүмдө жатса да жакшы дей беришет», – капаланды Дуңкана. Буга 2 жылдан бери жалынып жалбарып жүрүп, энесине дем салдыра албай койбоду беле, эми көр. Базарбай кемпирдин тамырын кармалап, теспесин эрмектеди. «Салыйка, суугуң өтүнүптүр, ыйманыңды жебе». Кемпир байкуш тамтыгы жок төшөктө онтойт. От ичкелештирген ташпышын көп тарткан уулун жалбырбай карайт. «Эл уудуу, айтчы, өз оозуңдан угайын дедим, балам. Калп деп турасың го, өнчү жерди билесиң сен да жуукур». Ары митам, ары аңкоо молдону байкайт Дуңкана. Анын көзүндө от ойноп турду. «Кечүүдөн өтүп кыялап келаттым. Жакшынанын кырынан ак тайлак алдыма түшсө болобу? Жакабелден төө киши деле көрүнбөгөн. Көрүнчүсү деп келме келтирдим, тобокел деп бастырдым. Тайлак туу жондогу куураган жалгыз арча бар го, ошону үч айланды да кайым этти. Качып жөнөбөй түшүп, куран окудум. Бастыра берерде тайлак боздоду. Артымды карасам, карагайдын учуна чейин келгенимди бир билем. Көзүмдү ачсам, талаада жатамын». Кемпир кургур уулуна үмүткөр каранат. Молдо куран окуду. «Тайлак жалгыз арчанын ээси, мазар тура, баарыга көрүнө бербейт, кудайдын амири. Сенин атаң да бакшы чалыш неме болчу, азыр сага өткөндүр. Бата ал элден». Эртеси Дуңкана Тойтуктун койчусунун жалгыз улагын алды. Ким болмок? Кемпир безилдеп болбоду. Мүмкүн, ошол улак башка үйүлгөн баланы айдап кетээр деди. Соор менен белин кынжырдай бууп, теңселе төшөктөн турду. Казан аяк ташыган унаа менен эптеп келди. Тойтук айткандан кийин айылдагылар самсып жөнөштү. Кемпирлер сокпой калган өрмөк үстү эми балдарга тийди. Тополоңдун артынан иттер менен аралаша Мамбеткан кетти. Топтон обочолоп тургандарды «силер жиндисиңер» деп мазактап, иттерден сөөк талашып обочодо жүрдү. Ойдон келген шакылдак сагызгандар арчалар үстүнө жакындай конушту. Айыр куйрук жоорулар опур топурга айланат. Базарбай куран окугандан кийин келгендер жалгыз арчага чүпүрөк байлашып, арчанын коңулуна колдо барларын ырымдап ташташты. Арча жаш баланын түшүнө кирген жез кемпирлерге окшоду. Кечээ эле талаада калган куу сөөктөй капарга алынбаган эме азыр элди чөгөлөтүп, сыйынтып жатты өзүнө. Санжыра радиосунда «Шамчырак». Дүйнө жана кыргыз адабиятынан тандалма чыгармаларды Санжыра менен бирге окуңуз. Кайрадан эртеңки күн жөнүндө. Ал чубалып кайрадан келет. Кайрадан күүдүрөгөн турмуштун зындаң таштары үйүлөт башка. Кайрадан безгек турмуштун беймаал куру талаштары. Опаасыз дүйнөнүн эртеңки бактысыздыгын күтмөй, тоолордон өрөөнгө көлөкө түшүп, бээлердин бир сааны калган. Тойтуктун жанында беш алтоо мамыры жыттанган дөбөдө малдын жайыты жөнүндө кобурашты. Дуңкана ошолорго бара койгон курган жаны. Кыядан үч киши түштү, деди аңгыча. Бу кимдер? Үч караан жакындады. Сапарбай шөкүлдү, баягы жээн. Тойтуктун мындайраак жээни, эр жетип турган кези чамгарактап. Күн өткөрүп, айылдан айыл кыдырып, куш салып, таекесинин аркасы менен гүбүлдөмөйү бар. Айкашка аты тобурчак сындуу келишимдүү. Бай чертмегинен жазбай, жалын силкип, жерге тийбей ойсоктойт. Жанындагы эки жигит ага жете бербей салпакташат. Жээн бээ саадырган келин кызга кылчактап, ан сайын атын ыкый теминет. Айкашканы көкүлүндө от ойнойт, көрдүңбү? Отургандар жолоочуларга жабырай карашты. Тигине от соорусуна барды. Дуңкана соо, эмне болгон буга? Э, койчу, мен анда көрүп турамын. Тигине ботом айкашканын жалына келди, деди Дуңкана көрөгөч. Соо болбойт го бу атың. Сенин олуялыгыңды анда көрө жатарбыз, деди отургандардын бирөө. Мазардын ээси бекер көрүнбөгөндүр саа. Көлөкө түшүп, кулундар агытылды. Отургандар этек жеңдерин кагып, үй үйлөргө басышты. Кырда сокойгон караан Мамбеткан бечарада күн менен түн сыяктуу, кээде кадимкисиндей, кээде чечинип алып, кырлардан соксоңдоп, ээлирип чуркайт. Азыткысы бар деп коюшат. Ит жоголсо, жоктомой бар, а Мамбеткан жоголсо, издемек кайда? Түн ортосунда кара алачыктан Дуңкана сойлоп чыкты. Айбатайын дептир, ушуну өттү. Кабактагы токулуу аттын бирин минди. Демейдеги сак кулак иттер үрбөдү. Саз башынан коктуга түштү. Өңөргөн сойлу бар. Айкашка кеч отко коюлган көрүнөт, өтө узабаптыр. Дуңкананы көргөндө жаман жорукту сезди белем, адамга үйүр Камбар атанын тукуму селттей түштү. Тушалуу жаныбар жалт берди, бышкырып, коктуну көздөй өкчөңдөдү. Атчан кашкага демите жете келгенде чалманы торой ыргытты. Айкашка качырган адамдын арканынан тегеренди. Жөргөмүштөй жылып келе жаткан адамдын сүрүнөн мал жаныбар удаа удаа кишенеп, куюндай ойноп турду. Аркан улам улам жулкунуп, аттын башы атчанга оюнчуктай тартылды. Айкашка мүдүрүлүп, оңкочу катты. Көрсө, Дуңкананын көк сойлу шилтелиптир. Тыбыраган аттан арканды сыйрып, канжыгага олжодой салпактата байлады. Малга кароо жан эле Дуңкана. Эми жаны чыгып бараткан ак малды адалдап, кулагын жара тилип койгонго жарабады го, чиркин. Коктудан чыкканда гана айылдын иттери үрдү. Муңайым айдын сапары арыптыр. Көк асманга шириле кадалган алтын жылдыздар жыбырап, туйлап калышты. Кайрадан момурап эртеңки күн келет. Эч күнөөсү жоктой көлөкө сыңары басып калат. Ал кечээки бактысыздыгын сүйрөп алган. Кеңеш Жусупов, «Жалгыз арча». Кечээки кереңдиги, кечээки жуукурлугу, эртең жакшы болор бекем дедирмеги. Сапарбайдын аты өлгөндөн кийин Дуңкана бат эле бакшы атка конду. Молдо жокто ар кайсы чакырган үйлөргө дем сала коет. Жалгыз арчага сыйынып келип кеткендер Дуңкананын кабарын жерге батырышпайт деле, көкөлөтүп жиберишти. Сайышта жүргөн Асанбайдын Дуңкана деген уулу болуптур. Эмдигиче аял албай, жалгыз энеси менен жашаптыр. Кезегинде тойтуктун токолун алганы жүргөн дешет. Күндөрдүн биринде жалгыз арчанын ээси көрүнүптүр ага. Сүйлөшкөн имиш, тумар чийип бериптир. Ошондон кийин бакшы болуп кетиптир. Адамды көрөр замат пешенесине жазганын окуп берет дешет ботом. Айтканы айткандай, дегени дегендей төп келип жатыптыр. Төгөрөктүн төрт бурчунан барат экен эл. Ат туягы жеткендер антип Самаркандтан саман учурушса, беш белес ашкандар үйгө отургузбады Дуңкананы. Рухеш — бүгүнкү замандын интернет сайты. Андан кыргыз жана дүйнө жазуучуларынын классикалык чыгармаларын окуй аласыз. Ошондой эле өз эне тилинде ою жатык, тили жетик келечек муунду тарбиялайлы десеңиздер, Рухеш сайтынан дүйнө эл жомокторун өспүрүмдөр үчүн окуп бериңиздер. Интернет айдыңынан ruhesh.kg дарегинен табасыздар. Күкүк менен Зейнептин жомогу жөнүндө. Жер үстүндө күкүк менен Зейнеп деген бири бирине жетпей зарлаган куштар жашашат. Бирөө көрүнгөн тоонун берки бетинде, экинчиси тоонун аркы бетинде жүрүшсө да, алар ушуга дейре жүз көрүшпөптүр. Куш болсо да кантсин? Алар жетүүгө канчалык зар тилешип, далай жолу асманга учушуп далалат кылышат. Кара ниет тоо улам бийиктеп, жолду бөгөп, каргаша болот. Алардын тагдырына ушундайча жазылыптыр, табышпас болушуптур. Экөө биринин атын бири жер каймактагандан бери зарлап чакырып келишет экен. Дуңкана кабактагы бийик өскөн ат кулак арасында булакка түшкөн кыяны тиктеп жатты. Асманда бүркүт шаңшып айланат. Жерде жумуртка уясына курт ташып бара жатып, жолдо бели сынды. Жакалган аял үйдөн узады. Зейнеп дүйнөгө назарсыз аял жыт сезген кийиктей тикчийди. «Менмин, бери бас!» Аял кургуру кантсин, учуп жетти. Жашырынган эркектин кучагына боюн таштады. Ах, дүйнө жыргалай, бу дүйнө курсунчу! Э, жараткан, сен кучакташууну, өбүшүүнү гана берчи, арманды, күйүттү жоготчу. Зейнебим менин, Зейнебим, эсиңдеби, жашыл октун ичинде көпөлөк кууп, гүлдөр терип ойногонубуз? Тиричилик бизсиз өтпөчүдөй болгону эсиңдеби? Зейнебим, менин Зейнебим, менин сүйүүм сенден башталып, сенден бүтөт. Бозоюм, менин бозоюм, сен бар, мага күн бар дечү эмес белем? Мени жоготкон барчыным, учурган торгоюм, баарысы эсимде. Бакты табабыз деп качканыбыз, укуругу узун тойтук оңбогур кармап, сени өлтүрөбүз дегени, мени зордоп, малга сатканы эсимде. Эмне үчүн жаралдык экен бул куу дүйнөгө? Зейнеби ыйлап жатты эрдин көкүрөгүндө. Дуңканасы сооротуп жатты жаш аял жүрөгүн. Өксүп кал, тойтук, өксү. Балыкты суудан чыгарып, жээкке таштадың, көпөлөктүн элпек канатын кыркып койдуң, гүлдү таш менен бастырдың, кийиктер чуркаган тоо үстүнө келген айды тутулттуң. Сен айга, күнгө окшогон Зейнеп менен Дуңкана да бирөөлөрдүн жалгыздары эле го. Өксүп кал, тойтук, өксү. Бул өрөөндө тулпарлар тушунда туйлаган, бул өрөөндө кылычтар жалаңдаганда жаанын учу уулуу чыккан, бул өрөөндө жут келгенде карышкырлар короого түшө качып күч эле. Я адам бактысын байлаган кара ниеттик тажаал чыккан. Тулпарлардын туягы адамдын башын чыркырата басса да, эч качан анын көңүлүн тепсеп кетпес. Кылычтар адамдын башын сары чөптөй шыпырса да, жаанын учу жүрөктү тешсе да, адамдын сүйүүсүн, үмүтүн, кыялын соолто чукуп салбас. Бул өрөөнгө адам курсагына жут түшөр, бул көңүлгө түк жут түшпөс. О, суу соолуп, тулпар туягы талыр, жаанын кылычтын күчү кайтар, акыры адам көңүлү карыбас, өлбөс. Тоолорго бүркүт айланып тоорулду, канатын куушурду. Шуулдактан бадалдагы элик элеңдеди. Ээрчиген улагы эч нерсени сезбеди. Алаңгыча болбоду, бүркүттүн турмагына кетти макулук. Дүйнөдө эч нерсе болбогондой, ылаачын шыралжын башындагы капарсыз сайрап турган чымчыкты ийилди. Уясында балапандардын канаты жетилбей чыйпылдап калышты. Дүйнөдө эч нерсе болбогондой, ушул өрөөндөн тойтук ата энеси жок Зейнепти тайлакча боздотуп, токолдукка алды. Дүйнөдө эч нерсе болбогондой, жер үстүнөн күкүк Зейнебин жоктойт. Өксүп кал, тойтук, өксү. Өз колуң менен өлтүрчү. Ооз калчу сөз ушул. Кийинчерээк оюма өлүм кирет. Сенин колуң барбаса, өз жанымды өзүм кыям. Аял жалооруй сүйлөдү. Сен гана кармап турасың. Жер үстүндө сенин болуп калганыңа рахмат. Жаратканга сен үчүн гана ыраазымын. Ошончо бактыны айтып койгонго дагы шүгүр. Көлгө качалы. Тойтуктун жетпеген жери барбы? Экөөбүзгө мейли эле. Оорулуу эне байкушчу, эки кадам бассак, тойтук жетет. Энеси бактылуу болбойбуз, Дуңкана. Анан бу дүйнөгө кантип жашоого болот? Жигит душманга туу таштагансып, жерге башын салды. Ой, жер, ой, кара мүртөз жер, сага булуттун көз жашы жетишпейби? Эми сага адамдын көз жашы керекпи? Эми сага Дуңкана менен Зейнептин көз жашы эле калдыбы? Аял этек жеңин күбүндү, булакка түштү. Жигит соолуп жата берди. Анын шилисинде канатын каккан күйкө гана шылдыңдап турду. Кошок менен коштогон күч боздоп өтүп баратты. Аялдары кара жоолук салынган күч. Чубалжыган кайгы, аялдардын созгону кайгынын кошогу. Нүмкана башын көтөрдү. Көк асманды көтөрүп турган арсак терсек улуу тоолор мистеген. Силерде адам сүйүүлөрү, силерде адам күйүттөрү. Кара чаар жылан үйдүн керегесине оролуп калыптыр. Жамандыгынанбы же жакшылыгынанбы мунусу? Салыйка баканга илип, кабакка таштайын деди. Жылан чыкпай койду. Кемпирдин шаштысы кетти. Табакка сүт куюп келди, ак чачты. Ошондон кийин гана жылан жумшардыбы, керегеден түштү. Табактагы сүттү көмкөрүп ичип таштабаспы? Туруп көздөн кайым болду. Салыйка табакты алайын десе, түбүндө тыйын жатыптыр. Караса, алтын экен, мошоңгур. Салыйканын ушундай түшү жөнүндө: түн чоюлган жылдыздуу кара этегин тоолордун үстүнөн кыпындай жылчык чыгарбай таштап койду. Ошентсе да адам түйшүгү түгөнбөй калсын. Адашкандарга белги койгонсуп, туурдуктун жыртыктарынан чыккан оттун карааны тээ алыстан бүлбүлдөйт. «Уктай албадым, – деди Салыйка оодарылып. – Эмне үчүн?» Жыртыктан жылдыз санаган уулу бейкапар сурады. Түндөн тажады го. Жүрөгүң дагы кысабы? Раматылык атаң байкушту эстейм. Жакадагыларга караганда тоо башындагылар жылдызга бир кадам жакын го деп ойлоду Дүңкана. Жерде алтын жылдыздар чачылып жатсачы, анда да жетишпес оокат өтмөк. Бүгүнкү күнү атаң өлгөн. Аягоонанын бир жаңысында. Ала көөдөк эмес беле шоорду. Сайышка тойтукту куруптур. Кеч 5имде Жамалбек келип, Асанбай ооруп келе жаткан окшойт деп, үйдүн жанынан үңүрөйүп бастырып кетти. Сездим балени. Кечинде атка таңып келишти. Өлгөндүн өз шору экен да. Дүңканамды адам катарына кош деп какшаган. Кемпир экинчи оодарылганга чейин унчукпады. Ошондо тойтук: «Ии, капыр, Асанбай байгеге жыкты мени. Мамай тукуму тогузду төлөгүлө дебедиби? Дагы журт айланса болот, эптеп алты бодого түшүрдү. Мына мен өлгүчө, сен ушунча болгуча моюнуңдагыдан кутулбадык». Тойтук шум канча адамды кишендебеди. Эртеси Салыйка көжөрдү: «Түндө түш көрсөм, Асанбай кирди. Жалгыз арчага сыйыналычы». Баласы көкүрөгүн дарт баскан энесин аяй тиктеди. «Конуп түнөп, сыйынып жүрөт жумурай журт, баралычы, уулум. Кемпир көптөн бери какшайт муну». Кайрадан оорусу күч алды. Түйтөйүп деле үрөйү учту. Уулу энесин дүйнөдөгү эч нерсеге кыйгысы келбейт. Жалгыз медерин далысына таңып, ааламды алты жолу айланып чыгар эле. Айдын жарыгында кемпирди атка таңды. Атты жетелеп, Дүңкана жалгыз арчага келди. Кемпир кургур куран окуп, арчанын түбүндө. Оорусуна эм, жалгыз уулуна бакыт тилейт. Жалгыз кемпир жалбарат, жалгыз арча местейет. Дүңкана экөөнү окшоштурду. Бул экөө арбашып жаткандай. Тээ түн бир маал кемпир кирпик ирмебейт, дагы эле арбашат. Ал жалгыз арчадан аян күтөт. Ах, байкуш кемпир, уулу аяйт энесин. «Уктуңбу?» – деди уулу энесине. «Тыңшачы, чакырып жаткансыйт». Кемпир кулагын түрдү. «Тигине, тигине». Кемпир тура калды. «Уктум». А кемпир карып. Төмөнкү карагайдан эликтин бакырганын айыра албады. Кантсең карыптыр. Аян берди деп сүйүнсүн. Дүңкана энесине калп айткан жан эмес өмүрүндө. Бу сапар ичинен «Алдадым» деди. Караганда, өлөр алдында таап алган жакшы олжосунан айыргысы келбеди. Таңга жуук кайтышты эне бала. Салыйка кирип чыккандарга жалгыз арча аян берди деп жатты. Ушул маалда канаттуу арча карагай баанылап, бутактарында бүгүп, куш уйкуларында чыгар. Бир гана жалгыз арчага куштар түнөшпөйт. Ушул маалда күндүзгү түйшүгүнөн сергиген жан жаныбар жай тапкан чыгар. А Мамбеткан жайсыз. Шорлуу жалгыз арчага боору ооруган Мамбеткан жөнүндө. Түн кезегин күнгө бербейт. Кайрадан тоорун жайып түнөрөт. Дүңкана жыттуу арчанын түбүндө кулуят. Өткөнүн ойлойт. Кайдандыр өзүнүн ыйлаган кейиштүү үнүн угат. Адегенде наристенин ыйы бара бара созулуп, чоң кишиники. Өмүр канча узак болсо, ый да ошончо чубалжып басылбайт. Санжыра радиосунда «Шамчырак». Дүйнө жана кыргыз адабиятынан тандалма чыгармаларды Санжыра менен бирге окуңуз. Жалгыз арча селейет таш үстүндө. Ал да ыйлайт. Жалбырактары болсо ыйлабайт эле. Караңгыдан жалгыз караан сорок деп чыга калды. Мамбеткан арчаны айланды, тизелеп көпкө отурду. «Соомун мен, качпа, жалгыз арча, куландай соомун. Мени жөн гана жинди кылып жиберишпедиби? Тойтук сабаткан, билесиңби? Уктуң беле?» Сен мага урушпайсыңбы? Мен киши болбоймунбу, айтсаң? Арчаны кучактады. Дүйнөдө бейкут тынчтык. Таш да, арча да, дүңкана дагы катып калышты. Бул жан айланасында дүңкананын оозу ачылды. Арчасыңбы сен? Арчадай кейпиң барбы? Үн. Арчамын болгондо да касиеттүүмүн. Мамбеткан хахалап каткырып тирилди. Дарагың бачырап көгөрбөсө, ырымга жашыл бүчүрүң болбосо, канаттуу корголой албаса, ушу да арчабы я? Эй, карагылачы муну, арчамын дейт, касиеттүүмүн дейт. Ай, кызыгың соолгур ай! Ха ха ха! Тоолор коштоду. Мамбеткан арчанын чүпүрөгүн жулкуп, бутактарын сындырып ийди. Мен Мамбеткан кудайыңмын, тоону жарып каткырды дейсиң. Эй, иттерим, талагыла момуну, алгыла! Дүңкана тайлакча боздоп койду. А дүңкана тайлакча боздоп койду. Мамбеткан тоотподу, арчаны муштагылады. Ыйлаба, ыйлаба дейм, иттериме талатам. Ап! Үн. Тийбегин, Мамбеткан, тарт колуңду, ээси менмин. Сен кишиче сүйлөбө! Мамбеткан сөгүндү. Өлтүрүп коем. Кишилер жок, баарысы өлгөн. Мамбеткан секирип секирип каткырат. Жаңы жыл тосоордо оттон секирген түнкү тартаңдашкан көлөкөлөргө окшош. Үн. Мамбеткан, кеткин! Иттер, алгыла, айда, айт, айт, алгыла! Мамбеткан, тийбе! Оозуңду кара, жиндисиңби сен? Иттерим ачка. Тегеректеги сөөктөрдү жыйып, арчанын чүпүрөктөрүн тоноп, дүңкана жай гана жолго чыкты. Үү, куругалгансып өкүз алпылдак коркутту. Анысын токумушун дебеди Мамбеткан. Иши эмне? Жоорулар тарп талашышат, иттер сөөк талашат, адамдар эмне талашат? Ошо ач көздөр жөнүндө. Жайлоонун элеби кайтып калды. Эл кайда көчөт, ылдый бурду башын. Чөптөргө кыроо турду. Алыстан аттан түшүп алды бирөө. Улам жалгыз арчага жылып бериледи. Кудай, менин күнөөмдү кечир, кембагалмын, тентиген, багар көгөрүм жок. Дүңкана муну тааныды. Молдо эле. Молдону жин урганбы? Ушунун багар көгөрү жокпу? Жүздөгөн туяк малы кайда? Не болгон буга? Кечир, Кудай Таалам, колумда болсо келбейт элем. Молдо жылды, куран окуду, элеңдеп эки жагын карады. Кезекти берди. Сениби өч алам, деди дүңкана. Отура калды Базарбай. Үкү экенин сезгенде гана утурлады. Арчаны сылады, жаракасына шап кол салды кайранын. Андагы шалдырактардын мойнуна солоп, шаштысы кетти. Кечир, Кудай, күнөөмдү. Мен муну аргасыдан жасадым. Ичээр жээрге эч нерсем жок, сообума кал. Үн. Токто, Базарбай! Базарбай мамыдай катты. Базарбай таш. Сен Базарбай молдо эмессиңби, я? Базарбай чөгөлөдү. Сенин малың бар эмеспи? Жооп бер, уктуңбу? Бар. Үйүң да бар? Бар. Кана ыйманың? Айтчы, эмне дейсиң? Кечир, Кудай Таалам. Үн. Канча адамды алдадың? Куран урсун, алдаган эмесмин. Жаныңды алам, ыймансыз, далайды алдабадыңбы? Молдо бышактады. Басыл, чеч кийимиңди, бүт чеч! Молдо кийимдерин заматта чечип салды. Арчалардын арасынан калдайган эме. А, кет, өлө элегиңде! Базарбай бети менен тийди. Жан соолап, жер тырмап тыбырчыктады. Жогол дейм! Молдо шап тура качып, безгектей түйүлдү. А, сөлөкөт качып баратты. Молдо Базарбай 5-6 күн тилсиз жатты. Өлдү акыры. Малдары молдонун артында калды. Дүңкана билегин түрө эңишке чыккан, кокусунан акырегин сындырган. О, ошондо намыскөй уул ыйлады беле? Жок. Дүңкана аюу менен кармашкан учурунда тоодо 3 күн адам караанына зар болуп, ит куш арасында 3 күн 3 түн кокойлоп жаткан. Ошондо коркуп ыйлады беле? Жок. Сүйгөнү менен бези качкан дүңкана экөөнү тең кармап алышкан. Эр жигит 4 жума казыкта чатырата байланып, 4 жума курдай камчыга ийленген. Ошондо азамат башын ийип ыйлады беле? Жок. Анда эмесе ыйлап жатпайбы азыр. Эр азаматтын ыйы тууралуу. Түн кирсе, таң атары кеч эмес, таң атса, кеч келери кеч эмес. А дүңканага дайыма кеч болбойт. Күн болсо, маал катып туруп алды. Эликтер өтөктөргө отко чыгышкан маал. Жыттуу арчалардын арасынан үлпөттүү жылдыздар көрүнө башташты. Чучулаган үн. Дүңкана адатынча тайлакча боздоду. Караан эки киши болду. Эркеги атты байлаганча, аял жылбады. Сактанбек менен аялы дилде. Куран окушту. Ай батарына аркан бою калганча. Арча түбүндө түнөккө келген куштардай үтүрөйүп отура беришти. Арчага жакын аял келди, ичиндеги бугун эбиреп какшады. Я, Жараткан, айланайын, эмнебизден жаздык сага? Мынча эмне тагдырга оор жаздың? Боздотуп коесуңбу ушинтип? Жандууга күлкү бердиң, а бизгечи? Жандууга ден соолук бердиң, а бизгечи? Жандууга бала бердиң, а бизгечи? Баарысынан кем айтып коесуңбу? Андан көрө жашатпай койсоңчу. Сактанбек эр сайыштан жеңилгенсип, таш үстүндө күбүрөп үңкүйөт. Дүңкананын денесинен жүргөмүш чуркап баратты. Аялдын ар какшаганы зыңылдата башка койгулап кетти. Денесин кайышка карматкансыды. Дүңкана жана айланасынан, арчанын арасынан бакырып чыга калып, багынып берчү коркок душманга окшоду. Мамбет кандай ачуу үн менен жалгыз арчаны тегеренип, дейдиленгиси келди. Биз да пендебиз го, эмнеге тегиз бага айтпадың? Бирөөнүн ичи деңиз, бирөөнүн ичи доңуз болду. Бирөөнүн ичерге ашы батпай, бирөөнө сураарга аш табылбайт. Жокчулук бердиң, кудуретиңе өйдө караган жан эмес белек? Кем тарттың бактыбызды мынча неге? Эмнеге тирүүлөй куураттың? Сактанбек да Дүңканадай кембагал эмес беле? Шордуу жашка жокко тең орток. Дүңкана экөө ымалаш, жалгыз атын көрүнгөн жакка сурап мине калчу. Жакында Сактанбектикинен оорлуу аялына дем салганын эстеди. Анда алсыз аял Дүңкананын жер сабап чамынганына, ал демнелерди булдурап секирип, күрпөң шарпаң түшкөнүнө көзү жайнай шалдырап отура берген. Дүңкана айылдагылардын жаман алачыктын сыртынан тыңшап котурашканын билген. Ал сайын булардын көздөрүнө көрүнөйүн деп албууттанган. Дилденин оорусуна ылаажы деле болбоптур. Башаламан сөздөр эмнени түшүрмөк? Жөн гана Сактанбекти кыйбай барган да. Сактанбек кечке Дүңкананы жылдырбай, этегин бек басып, ыйлап отуруп албады беле? Эмнеге пешенебизге бактыны тайкы кылдың? Адам деп чын жаратсаң, зар какшаганды укчу. Жокчулугуңду көтөрөлү деги шорубуз экен. Айланайын кудай, өзүң бизди пендебиз десең, баланын ыйын угузчу. Биздей байкуштарды жок дегенде куу башатка конгузбачы. Аялдын шорлоп, эринин тизесин кучактап сыздашы Дүңкананы өрттөдү, жалынга күйдү. Тобо, Дүңкана кадимкидей өрттөнүп баратты. Кайдан чыккан бул аял? Эмнеге өрттөйт адамды? Тура калды бир кезде Дүңкана. Рухеш — бүгүнкү замандын интернет сайты. Андан кыргыз жана дүйнө жазуучуларынын классикалык чыгармаларын окуй аласыз. Ошондой эле өз эне тилинде ою жатык, тили жетик келечек муунду тарбиялайлы десеңиздер, Рухеш сайтынан дүйнө эл жомокторун өспүрүмдөр үчүн окуп бериңиздер. Интернет айдыңынан ruhesh.kg дарегинен табасыздар. Муздак сууга чаап алгандай силкинди. Өзүн да, арчаны да, булутту көргүсү келбеди, жек көрдү. Мамбетканды эстеди. Кайда ошо? Жыргал экен ошонуку. Дүңкана дейдиленип, тоодогу арчаларды аралап, калдактап жөнөдү. Сороктоп чыккан караандар: «Карма эле муну, карма!» — деп чаңырып, саксаңдап чуркашты. Кантет, кантет? Өзүн токтотту ал. Көл шал болуп, кара терге түшүптүр. Тоолор, кара айлар, арчалар дагы секирип көчүп жүрүштү. Алыстан кара булут чекесинен төгүлүп кирди. Булут арасында чагылган от жалын ойноп жүрөт. Адам карагай учуна жеткенче кара булут адегенде талпака барган сайын этеги жайылып, качып бараткан качкынга окшоп калды. Дүңкана отуруп, өксүп өксүп ыйлап кирди. Уюган түн, тозоку түн, дүйнөнүн өңүн өчүргөн түн. Тоонун көркүн кетирет, гүлдүн түрү билинбейт, сулуунун жүзү көрүнбөйт. Түндү муң баскан. Муң адамдын үнүндө. Түн отту баса албаган сыяктуу, сүйүүнү, кыялды, үмүттү баса албайт. А жүрөктөрдү да түн баса албайт. Анда от жүрөктөр жөнүндө. Энең жакшы киши эле. Жер үстүнө дагы бир көлөкө түшпөй калды. Эх, аста акыбеттин кайтарбадым. Аялдар талаанын чымчыгыбыз, уя гана керек. Балапан учурсакка ниеттенебиз. Баарысы тыйпыл. Сенден башка жакшы көргөн эч нерсем калбады. Тоодон гүл көрсөм, сен деп коем. Торгой таңшыса, сен деп коем. Булактан суу ичсем, сен деп коем. Менин жашоом сенсиң. Байкуш энем өлөрүндө «Өмүрлүгүңдү тапсаңчы» деген. Акыркы керези ошент. Мен торгойду жакшы көрөм. Эмне үчүн чындап чымчык болбой калдым экен? Учат элем, жерге эч качан, эч качан түшпөйт элем. Анда деле душманың болмок. Жер ушунча тарбы? Кантип талпактай тар болуп калсын? Кантип экөөбүздү коюнуна ката албасын? Кантип эле? Сен тумтак башкасың. Айтчы, эмне өзгөрдүң? Эмне үчүн мынча? Неге түнөрүп кеттиң? Түндөсү келбейсиң, күттүрөсүң. Сүйлөчү, үнүңдү уккум келет. Тунжурайсың да түнгө окшоп. Көлгө кетели сейнип. Эртеңби? Тойтук келгиче. Тойдон жакында келет. Душманымдан өч алайын анан. Жакшылыкпы? Кимден? Адегенде өз баласын өлтүрчү жаман ойлуу атадай болдум. Аш душман экенин кийин билдим. Эми өч алам. Айлам барбы, таң атайын деди, тойтук келгиче шаш. Бар, Заки кемпир иттен сак кулак аста. Арчалар арасында таштар жатат, мерез таштар. Жокчулукка, ысык суукка иши жок кагыраган таштар. Ташталган жеринде жылбай кала берет, түбөлүк кыймылсыз. Алар адам өлгөндө гана үстүнөн үйүлүп, сүлүк басып калышат, оор басышат ушул. Алар гүлдөрдү, арчаларды тепсешет. Ошентсе да кээ гүлдөр, арчалар таштарды как жарып чыгышат бали. Таштар аларга туруштук бере алышпайт. Ой, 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 андай убакта өмүрлөр салтанат курушат. Ташты жарып чыккан улуу өмүр, биз адамдар таң азара албаган улуу жеңиш. Кыска өмүрлөр улуу өмүр сүрдү. Адамдарда ушундай улуу өмүрлөр болот. Ошол өмүрдү сүргөн адам жөнүндө. Айдын жарыгында дүңкана солдойгон көлөкөсүн чубалжытып, жол таманында сүйрөп келатты. Аны жаман көрүп койду. Жалгыз арчада ушусуңар, деди ал. Бөксөнүн карагайынын кылда учундагы кайкыга жете бергенде, тээ ылдый капчыгайдан аңылдаган жел урду. Ааламдын айы өжөр адамдын шумдугун көрбөйүнчү деп, булутка жашынды. Жалгыз арча адамды жанына жолотпой, денесиндеги байлангандарын делбектете желбип жанталашты. Көрөсүң сонунду, кысталак, минтип бакпадым жанды, урдум ошо жашооңду. Дүңкана көк, дүңкана долу. Мен сени бакпадымбы? Мен болбосом, сага бакыт деген кайдан келмек? Жалгыз арча шуулдады. Канча адамды үмүткөр кылдың, ошончо адам сенден бакыт тиледи жалдырап. Эмне дедиң аларга? Катып калган сага жалынышат, кайтадан үмүт кылышат деле. Өмүр, бакыт, бала, жан берчүдөй болосуң сен аларга. Тфу, ага сен күнөөлүүсүң. Күнөөлүүмүн. Мени адамдар кечирсин, аларды мындай болот деп ойлогон эмесмин. Кайдан билдим? Куураганда мага болушар бекенсиз дебедимби? Тойтук Базарбайдан өчтү аламын дегем. Алар алдыма жалынып жалбарып келип, колго түшөр дегемин. Жаңылдым, келбей коюшту. Иши жок алардын сени менен. Колунда жоктор гана кыйналды. Мен күнөөмдү сездим, күнөөмдү жууйм. Кантип жуйсуң? Өч алам сенден. Койчу, сени бактылуу кылган менмин да. Малың болот, байыйсың, жанымды кой. Кантип мен бактылуу болдум? Сүйгөнүмө жетпейм, ушу бактыбы? Өзүм куу арчанын ээси болдум, кишилерди алдадым. Сен үчүн ушу бактыбы? Кандай жүзү каралык? Өзүмдүн кыйналганымды билесиңби? Дүңкана, ойлон. Адамдар алдап жашайт бири бирин. Жок, мен таза жашагым келет. Мейли, тойтук алдасын, бирок ошончонун кээри чыгат. Адамдарды алдап келгеним жетишет. Эч качан адамдарды алдаган эмесмин. Сен үйрөттүң, сен кылдың ошону. Мына сага, жансоого. Каардуу адам жулунду. Балтасы жарк деди, төмөнкү капчыгайдан чак деди жаңырык. Илбирстей балта кайрадан шилтенди. Чамындылар туш тушка зуулдап учту. Жан соогалап жалгыз арча солкулдайт. Мына сага, мына сага, кекенди адам. Дүңкана солкулдап титирейт, арчалар секиришет. Адам менен жердин кармашыбы? Мына сага, ыйык болсоң, мына сага, дүйнө болсоң, мына сага, ач көз болсоң, мына, мына! О, бир окумда жалгыз арча качырап келип, тулку боюн ташка карс чаап калды. Арча куу бутактарын туш тушка чачты. Дүңкана таш үстүнө отурду. Жеңиштен кийинки майдан талаасындагы шер. Балта дүмүргө матыра чабылуу турду. Терин жеңинин учу менен сүрттү. Жапжаш көк арчаны сындырып, кумарлана жыттады. Адам жаткан арчага душман өлүгүн көргөн адамдай табалай да, жийиркеничтүү да оңурая карап, теңселе жөнөдү. Ушул кейпинде түмөн кол душманды чаап келаткан сүрдүү эрдин сымбатындай эле. Дагдайган көөдөнүн желге тосо, шоокум салган таңды көздөй барат ал. Таң атайын дейт. Ай сулуу батпай калчу болду. Мейли, аны күн өрттөп кетет.